Достор, бүгүн ошо күндүзү саат 12:30дарда кырсык болду. Биз автобус менен аңтарылып кеттик. Токтогул жака баратканда каза болгон адам бар. Анан эң өкүнүчтүүсү, биз ошондон бери бизди Кара Балтага больницага алып келип таштап коюшту дагы, бизди дагы деле госпиталга алып барып, больницага жаткырыша элек. Биз дагы деле могу Кара Балтанын больницасынын коридорунда күтүп отурабыз. А бизди спецмашина келатат, келатат деп дагы деле эч кимибизди жаткыра элек. Бул жерде биз сотрясение менен күтүп жатабыз. Ушунусу эң өкүнүчтүү болуп жатат, бизге тез жардамды өз убагында көрсөтө албагандыгы. Короче, достор, бизди азыр скорыйда алып кетип атышты. Анан кийин бул жерге токтоп турушат, чай ичип алалы дейт. Биз силерди күттүк, биз курсагыбыз ачты, тамактанып алалы дейт. Биз аларды күтүп турушубуз керек экен бул жерде. Алар биз өзүбүздүн машинабыз менен кетебиз деп чыгып кеттик. Бизди чыгарбай, аябай кыйнап туруп алышты, скорыйдун ичинен чыгарбай. Они свою чай пьют. Да, алар, короче, шашпай отуруп иче берсин, биз өзүбүздүн неме кете беребиз. Чай ичели. Бул видеолорду биз атайын жаздырып жатабыз на случай, эгерде если они что то будут против нас говорить. Короче, алар чай ичели деп скорыйду токтотуп туруп алышты, а биз ичинде отурдук. Баратан бери күттүк. Хорошо, начальник мачальнигиңердин баарын күттүк да, хорошо, мейли эми депчи. Биз 5 сааттан бери жүрөбүз тетияктан. Кандай деген стресс алдык жанагындай, силердин көзүңөр көрбөй эле койсун, бирокчу, блин, биз просто унчукпай келдик да, мейли депчи. Давай, ачкыла, биз такси менен кетебиз, анан тияктан өзүңөр разбираться этип аласыңар. Ачкыла эшикти, ачкыла эшикти. Давай. Ачкыла, ачкыла эшикти бизге.